Карата Бишкек, Ош, Токмо шаарларындагы боло турган шайлоого даярдык жакшы. Бүт алгоритм иштеп чыгылган. Баягы жеке коргонуучу каражаттар жерлерге камсыз кылынды. Баягы түшүндүрмө иштери жерлерде жүрүп жатат. Жергиликтүү бийлик дагы ушул багытта жакшы иш аракеттер жасап атат. Ал эми мыйзам бузуучулуктар боюнча анда токтолуп кетсек, өзүңүздөр билесиздер, 11 апрелдеги шайлоонун жыйынтыгы ушул мыйзам бузуучулук болгондун негизинде ушул 3 шаарда жокко чыгарылып, кайра шайлоо, жаңы шайлоо дайындалган. Бул жерде жакшы көрүнүш мен айтып кетет элем. Мисалы Бишкек шаары боюнча кээ бирки мондай аттуу баштуу, аброю бар, артында электораты бар талапкерлер, алар ушул туура чечим кылып, туура баа берип баш тартышты да, катышууданчы. Бул жакшы көрүнүш. Ал эми кээ биркилер ушул мурда баягы мыйзам бузуучулукта аттары аталып калгандар, кээ биркилер туура жыйынтык чыгарбастан кайрадан жаңы шайлоого барып, кайра эле ошол ыкмаларды колдонуп, мисалы баягы шайлоочулардын добушун сатып алуу же болбосо административдик ресурсту пайдалануу, кайра ошол колдонуп, бирок бүгүнкү күндө биздин баягы ыкчам чара көрүү координациялык тобу башка укук коргоо органдары менен тыгыз байланышта иштеп, мындай одоно түрдө бузган мыйзам фактылар, айрыкча сатып алуулар аныкталып, бүгүнкү күндө мисалы мына Ош шаарында бар, Бишкек шаарында бар ошондой фактылар. Ош шаарында токтолуп кетейин. Бир партиянын өкүлдөрү ошондой эле депутаттыкка талапкер кармалып атат. Мурдагы күнү ал камакка алынды. Ал жерде далилденип 115 000 сом менен бандай поличный деп коет, кармалды. 3 адам. Андан тышкары алардын жанынан 7 баракта турган ведомостьтер табылды. Ведомость кандай? Ал жерде баягы шайлоочулардын аты жөнү, тушунда баягы акча алгандыгы боюнча кол койгон ушундай документтер алынды. Сурак алганда ошол шайлоочулардын бардыгы көрсөтмө берди агитаторго, ушул агитатор бизге акчаларды берген деп. Өз учурунда агитатор талапкерге, баягы кандидатка, талапкерге көрсөтмө берди. Ушул талапкер бизге акча берген, мына партияга бергиле, мага добуш дегендейчи. Башкача айтканда, жетиштүү далилдер толук топтолгонуна байланыштуу Ош шаардык башка ички иштер башкармалыгы биздин аймактык шайлоо комиссиясына кат менен кайрылып, ошол баягы жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамдын 17-беренесине ылайык аймактык шайлоо комиссиясы макулдук берди. Кылмыш жобуна тартуу боюнча бүгүнкү күндө баягы эскиче айтканда айып угузулду. Жаңы кодекс боюнча баягы шектүү катары билдирүү берилет да, баягы уведомление о подозрении деп коет. Бүгүнкү күндө ушундай жумуштар жүрүп атат. Андан тышкары азыр да кабар келди, дагы кармашыптыр. Мисалы, бүгүнкү күндө бир 3 партиянын кандидатынын үстүнөн кылмыш иликтөөлөр жүрүп атат. Тергөөнүн жыйынтыгы менен алардын кыймыл аракетине юридикалык баа берилет. Ал эми эгерде тергөө учурунда такталып калса, партиянын жетекчилиги тарабынан ушундай мыйзам иштер уюштурулган болсо, анда борбордук шайлоо комиссиясы, аймактык шайлоо комиссиясы партиянын тагдырын чече турган маселени караганга мүмкүнчүлүгү болот. Демек азырча партиянын саны өзгөрүлгөн жок, ошол. Саны боюнча Ош шаарында адашпасам 9 партия катышып атат, Бишкек шаарында 18, Токмокто адашпасам 6 партия катышып атат да. Так, анан вне участка. Вне участка мен бир айрыман айтып кетейин, 11 апрель менен 11 июлда. 11 апрелде мындай жасалма десек болот. Мисалы, оорукчан эмес эле дени сагы мына жакшы адамдар дагы ошол тизмеге кирип калган. Бул эмнеге жасалган? Бул ошол оорукчан эмес адамдарды контролдоо максатында кээ бирки партиялардын өкүлдөрү алардын атынан арыздарды толтуруп, баягы мен бара албайм, ден соолугума байланыштуу комиссия келсин деген ушундай учурлар болуп, биз ошонун негизинде бир топ участкалардын жыйынтыгын жокко чыгарганбыз да. Ошодон азыр партиялар туура жыйынтык чыгарып, саны мисалы кескин түрдө мындай азайды да, ошондой оорукчандардын саны. Мисалы Ош шаарын айтып кетейин. 11 апрелде 6932
адам ошол катталган болсо, баягы оорукчандардын тизмесине кирген болсо, азыркы мына 11 июлга 3993. Башкача айтканда 3000ге төмөндөдү да. Ар бир участкага бөлүп келгенде бул 20-30 адамдан тура келип атат да, баягы оорукчандар. Бул эми нормальный көрүнүш. Ошондуктан бул багытта дагы жакшы жумуштар болду да. Себеби биз баягы ошондой участкалардын жыйынтыгын жокко чыгарып салганда партиялар да түшүндү да. Мисалы 200 добуш алса, анан ошол оорукчан 5-10 адам менен рисковать этпей, андан көрө ушуну сактап калайлык деген ой максатта ошондой мыйзам бузуучулуктарга уже барбай калышты да. Бул дагы бир жакшы жетишкендик деп эстейм да. Ну, что касается подготовки к выборам, назначенным на 11 июля текущего года в 3 городах Бишкек, Ош, Токмок, полностью мы готовы. Органы местного управления тоже проводят мероприятия организационного характера. Средства индивидуальной защиты доставлены. Алгоритм разработан, он действует, ну, в части там, расстояния, в части обеспечения безопасности, маски, там, антисептики, ну, вот, средства индивидуальной защиты. Что касается нарушений, то я бы хотел указать на положительные моменты. Они выглядят следующим образом. Причина отмены результатов выборов 11 апреля явились многочисленные нарушения выборного законодательства. Исходя из этого, положительный момент по городу Бишкек он заключается в том, что некоторые видные политики, кандидаты в депутаты, у которых есть определенный электорат и есть возможность набрать энное количество голосов, осознавая правильность вот этого отмена, осознавая, что имело место нарушение выборного законодательства 11 апреля, они отказались от участия в выборах 11 июля. Но это вот мы оцениваем как положительный фактор. В то же время некоторые кандидаты в депутаты, которые участвовали ранее 11 апреля и которые участвуют сейчас, они не сделали для себя должных выводов. То есть, на мой взгляд, они посчитали, что они могут нарушать требования закона и что это нормальное явление, и продолжили. В этой связи со стороны сотрудников милиции, правоохранительных органов на сегодняшний день возбуждено ряд уголовных дел по статье «Подкуп голосов избирателей». Я на примере могу остановиться по городу Ош. Позавчера были задержаны 3 граждан от одной из политических партий с поличным, как говорится. При них было обнаружено 115 тысяч сомов наличными. Помимо этого ведомость, состоящая из 7 листов, где были указаны фамилии, имена, отчества избирателей. И напротив строки, по этой строке, напротив этих избирателей были подписи о получении денег. В ходе следствия те избиратели, которые получили денежные средства, они дали показания о том, что им дали эти денежные средства в пользу одного из кандидатов в одну из партий. Естественно, на агитатора. Агитатор, в свою очередь, дает показания на кандидата в депутаты. И поэтому позавчера кандидат из одной политической партии, он был заключен под стражу Управления внутренних следственным подразделением внутренних дел города Ош. Помимо этого, по другим партиям тоже возбуждены уголовные дела по кандидатам и представителям. По понятным причинам я сегодня не могу это говорить, потому что со стороны следственных подразделений УВД города Ош еще их действиям не дана правовая оценка. Отличие с предыдущими выборами и вот предстоящими большая. Почему? Потому что ранее в истории Кыргызстана никогда не было такого, чтобы за подкуп заключали под стражу. Это, на моей памяти, это, наверное, первый случай. Конечно, я никому зла не желаю, но иногда бывает, что иначе никак. Поэтому нужно, пользуясь случаем, поблагодарить Министерство внутренних дел за оперативность. И еще более хочу отметить, что вот эта деятельность координационной группы оперативного реагирования, которая указана в законах о выборах депутатов местных кеңеши и в Конституционном законе о выборах депутатов и президента Кыргызской Республики, она уже на сегодняшний день активно действует. Ранее этого не было.
И цель, основное действие КГОР – это тесное взаимодействие с правоохранительными органами и доступность этой информации для всего общества. Чего, на мой взгляд, мы этого добились и работаем в этом направлении. Теперь вкратце в двух словах о наблюдателях и вне участка голосования. Ну, вне участков, вы знаете, за день будут организованы голосования вне помещения. Особенность хотелось бы отметить, что на выборах, состоявшихся 11 апреля, было большое количество больных лиц. При анализе, при обобщении вот этой ситуации было выявлено, что некоторые здоровые лица тоже вошли в этот список больных. В связи с чем со стороны территориальных избирательных комиссий и Центральной избирательной комиссии по городу Бишкек, Ош были отменены результаты на некоторых участках. Я думаю, что партии, которые участвуют в выборах, сделали соответствующие выводы, и этот показатель на сегодняшний день он уменьшился. К примеру, по городу Ош, если на 11 апреля вне помещения заявку подали 6900 граждан, а на эти выборы, на 11 июля, это количество составляет 3900, то есть минус 3000. Это, думаю, тоже хороший показатель, и в этом направлении мы работаем. Желающих много, это радует, это отрадно. Почему? Потому что наши граждане, они не безразличны к этим выборам, и именно вот эти три города, они как-то вот актуально на сегодняшний день. Все-таки Бишкек столица, Ош южная столица, Токмок один из больших городов. И активность, желание некоторых лиц быть наблюдателями, она большая. И это радует. Микрофон взял.